Жол транспорту аркылуу кыймылдуу курамдын түрүнө жана бара турган өлкөгө карабастан дүйнөнүн каалаган жерине жүк жөнөтө аласыз. Жүктөр 20 же 40 тонналык контейнерлерде, ошондой эле вагондордо жөнөтүлөт. Жүктү жөнөтүү үчүн Кыргыз темир жолунун маалыматтык эсептөөнү камсыздоо филиалынан же компаниянын расмий сайты аркылуу төрт орундуу темир жол кодун алуу керек. Компаниянын сайты аркылуу темир жол кодун алуу үчүн сиз бир нече жөнөкөй кадамдарды аткарышыңыз керек. Биринчи, Кыргыз темир жолу компаниясынын сайтына кирип, маалыматтык кызматтар бөлүмүнө өтүңүз. Экинчи, барактын жогорку оң бурчундагы катталуу баскычын басып, катталыңыз. Үчүнчү, жеке кабинетиңизге кирип, темир жол кодун алуу үчүн арыз толтуруңуз. Төртүнчү, темир жол кодун кантип алуу керектигин билүү үчүн темир жол кодун ыйгаруу боюнча көрсөтмө шилтемесин басып, көрсөтмөлөрдү аткарыңыз. Бешинчи, сизге темир жол транспортунун кызматтарын алуу үчүн колдонула турган уникалдуу темир жол коду ыйгарылат. Сиз жүк ташуу боюнча арызды эки жол менен бере аласыз. Биринчи, Кыргыз темир жолунун жүк ташуу жана коммерциялык иштер башкармалыгына арыз толтуруу менен. Экинчи, компаниянын веб сайтынын маалыматтык кызматтар бөлүмү аркылуу арыз берүү менен. Арыз бир айга жарактуу болгон Месплан АС программасына кирүү үчүн баардык маалыматтарды көрсөтүү менен жүк жөнөтүүдөн 5 күн мурун берилиши зарыл. Ар бир жүк ташуу сөзсүз түрдө макулдашылышы керек. Жүк ташуу жана коммерциялык иштер бөлүмү тарабынан бул арыз макулдашылгандан кийин жүктү жүктөөгө уруксаат берүү жөнүндө буйрук жөнөтүү бекетке жиберилет. Вагондорду жана контейнерлерди пландоо боюнча телефон: 0312 92 73 36.